Мекендештер, мекенчилдер, Кыргызстандын элин, жерин сүйгөн патриоттор, баардыгыңыздарга бизден Санкт Петербургтан салам. Садыр Жапаров Нуркожоевичка саламыбыз бар. Сөздүн ачыгы, ушул күнгө чейин колдоп келгенбиз. Мындан ары дагы мекенчилдер Садыр Жапаров Нуркожоевич президентибизди президенттик тактка отургузуп алдык. Мындан ары дагы колдойбуз жана коргойбуз. Колдойбузбу? Колдойбуз. Ассалам алейкум, салам алейкум, кыргыз элим! Биз бүгүн 20-февраль 2021-жыл, бүгүн Санкт Петербургдун бизде бул жерде баягы мекенчилдер чогулуп атабыз. Жети дубандын бул жерде өкүлдөрү чогулуп атабыз. Себеби биздин президентибиз Садыр Жапаровго колдоо көрсөтүү максатында. Азыр президентибиз ишке киришти, ал адамга убакыт бериш керек чек ара, коррупция жана башкаларды чечишке жана ушу биздеги миграция иштерин чечишке. Ошол себептен баардык нерсеге убакыт керек. Анан бизден колдоо болсо, буюрса, баардыгы өз нугуна түшөт деп ойлойбуз. Ишенич менен Садыр Жапаровго колдоо. Колдойбузбу? Колдойбуз. Колдойбузбу? Колдойбузбу?